Саламатсыздарбы, ары түйшүктүү, ары сыймыктуу кесип ээлери болгон мугалимдер! Сиздер келечекти, бүтүндөй бир муунду калыпка салган кемеңгер инсансыздар. Сиздердин биз үчүн кылган эмгегиңиздерди, аракетиңиздерди жүрөгүбүз менен сезип, башыбызды ийип таазим кылабыз. Адамдык касиетин бийик сактап, мекендин оор жүгүн алган кимдер, билимин окуучуга тартуулашкан алар биздин ак пейилдүү мугалимдер. Мугалим илим билим жолун самап, мугалим жаштар үчүн сыймыктагат, мугалим мөмө жемиш дарак бизге жүрөктө түбөлүккө ардакталат. Мугалим бул чырак түндү жараткан, өз милдетин аткарууга ашыккан, нечендеген окуучуга талыкпай билим берип, бул дүйнөнү тааныткан. Түйшүгү көп оор кесипти аркалап, өз кайгысын өзгөлөрдөн жашырат, окуучуга мээрим төгүп окутуп, жакшы инсан болуусуна талпынат. Мугалимдик бийик кесип чынында, илим жатат анын түпкү сырында, ак эмгегин даңазалап жазышкан канчалаган калемгерлер ырында. Бардык адам өзүн сезген билимдүү, космонавттар, окумуштуулар илимдүү, жазуучулар, композитор, врачтар, президент да сизден алган билимди. Мугалим бул мөмөлүү дарактай, тамырында билим суусу аккандай, табигатты жаш муундарга таанытып, талбастыгы ташка тамга баскандай. Өнөр билим башатысыз мугалим, өстүрөсүз чырпык тамыр улап миң, алиппеден баштап улап тереңдеп, үйрөтөсүз, чыдайт башка буга ким? Багбаныбыз жашылданткан көчөттү, баам жетип соолутпого өзөктү, аралатып беттеринен китептин, ааламга жол кадамына төшөлчү. Адам бол деп билим берип татыктуу, айткан сөзү жан дүйнөгө азыктуу, ар бир бала билсин деген аракет, ар бир түпкө куйган өңдүү ташып суу. Жабыркасам жакшы сөзүн угаарым, жан дүйнөмдү жарык кылган чырагым, мүнүшкөрдөй мүдөөнөргө таптаган, мүрөк суулуу мөлтүрөгөн булагым, кең дүйнөнүн кереметин үйрөткөн, кең пейилдүү көркөм адам мугалим. Илим билим ордосунда иштеген мугалимдер, миң рахмат сиздерге, сиздер салган жолдор менен из менен бүткүл дүйнө сыймыктанат бир кезде. Турмушуңа кесибине үлгүргөн, жалкоолукту четке кагып түңүлгөн, түйшүк тартып турса дагы жашоодо чүнчүбөстөн жылмайганды үйрөнгөн. Жашоого жол көрсөтүп багыт берген, талыкпас акыл, эмгек сөзү менен билимден бийиктикти урмат сыйды табышкан ак эмгектен маңдай терден. Билбейм кайдан бир баалуу сөз табаарым, билим берген эжейлерим, агайым, жаратканга жагар таалим үйрөтүп, башатысың биз жолуккан таалайдын. Мугалим бул кесиптердин сереси, мугалим бул кесиптердин төрөсү, мугалим бул сыйкырдуу бир дарактай, жаздыр кыштыр бышып турат мөмөсү. Өз өмүрүн мектеп үчүн арнаган, адал эмгек ак сөзүнөн танбаган, аруулукту жүрөгүнө туу тутуп, акылынан тарбиялык бал тамган. Илим билим ордосунда иштеген мугалимдер, миң рахмат сиздерге, сиздер салган жолдор менен из менен бүткүл дүйнө сыймыктанат бир кезде. Агартуучу коомубуздун кутундай, айтып бүткүс эмгегиңиз ушундай, баалуулук жок сиз таанытып эң алгач, багыт берип сиз үйрөткөн усулдай. Мугалим мөмөлүү дарак экен, мугалим акыл айткан адам экен, мугалимди унутпай жүрөйүнчү, мугалим экинчи апам экен. Сиздин билимиңиз жүзүңүздөн байкалат, сиздин билимиңиз деңиз болуп чайпалат, колуңуздан таалим алып кетишкен улуу инсандар сизди апа деп айталат. Билимим билгениңден артык болсун, айтканың акылыма ашып толсун, мугалимим тизе бүгүп таазим этем, кааларым өмүрүңүз узун болсун. Мугалим жаркын өмүр эң бир кымбат, адамга ак жол тилейт чебер кылдат, билимдин акыл эстин саяпкери, сиздерге миң мертебе алкыш урмат. Бизге берип билим, бакыт таалайын бийик кылды бизди эже, агайым. Окуучусун өз балдардай өстүргөн агай, эже ден соолугун каалаймын. Баалайлычы мугалимдин кадырын, мертебесин, зоболосун, сабырын. Мүрөк суудай тунуктукту ыроолойм. Мугалимдер аман болсун ар дайым. Таалим тарбия берип бизге, талыкпай эмгек кылат элибизге. Таң нурундай төгүлүп мээримиңиз, таазим кылабыз ийилип биз сиздерге. Ардактуу биздин асыл мугалимдер, дагы бир жолу сиздерге чексиз алкышыбызды айтабыз. Ар бириңиздерге ден соолук, үй бүлөлүк бакыт жана түйшүктүү ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Лейлек районунун №5-мектеп гимназиясынын 6-классынын окуучулары болду.